çıda aziz bu çıda. Çıda boy kaldım hazır. Emne. Tezriye, bundan arı çıda yal bay. Hazır törüp salak, vurgutasın bu. Çıda var, çünkü ben demek ez. Kanday yolu kerin görbüye tasar, aşu da olsun. Hazır törüp salak, daha götürürüz mü? Otur çorduna. Aziz mi? Kudayım ay. Hazır ciddiyiz. Aziz mi? Çıda biraz. Biraz. Bir çoğunluğu. Perin demem. Aziz mi? Demem. Demem. O kuday ay. Aziz mi? Demem. Demem çalkınım. Top top. Ortasını. Top top durup başladı. Mına bay kesi. Erkek eken. Kuttuktaysın mı? Asılım benim. Sıymığım benim. Karaçı kanday tatına kaycı git. Mıhta basın. Menin jarık dünyaga jaralu tarıxım. Buğa çeyin başman ötkürgön gündördön kem emes. Kudayım menin güçümdü törülgündün baştap sınasa gerek. Men üblödü 10-su alıp törüldüm. Birok menin törülüşümdün kuvanıcı köpkü uzabay, kara bulut kaptap, azap kaygı menen koştoldu. Oşonduktan, men kurdaştarıman aldağanca erte çoğuydum. Artka kılçaya qarap, alısqı toğ oynundağı, gedey üblödü, жакырчылыкты, ачкачылыкты, үрөө учурган согушту баштан кечирген кичинекей баланын ийгилике жетүү мүмкүнчүлүгү аз экенин түшүнөм. Агым кектин наны таттуу деген сөздү баарыбыз уксак керек. Кудай аркылуу берилген ар бир сыноо мени ушул даражага жеткирди десем болот. Келгениңе өкүнбөйсүн. Айтканды мен азыр көрөсүн. Бул батырак башталып калды окшойт. Кош келиңиз, саламатсызбы? Убагыңызды кайсы жерге жумшасаңыз, ал сиздин мүнөзүңүздү калыптандырат. Жана мүнөзүңүз сиздин адаттарыңызды калыптандырат. Саламатсызбы? Тилекиңизди көрсөтпөсүзбү? Кечиресиз. Эмнеге көптөгөн дипломдордун ээси болгон көпчүлүк акылдуу адамдар бул жакка өтөбүз. Жашоодо ийгиликтүү боло албай калышат. Оюңар кандай? Силер үчүн ийгиликтүү адам деген ким? Жана ийгиликтүү болуу деген эмне? Кана ким айтат? Талыкпай эмгектенүү. Эч кимди укпаш керек. Көп акча табуу. Каржылык жактан эркин болуу. Сүйгөн иши менен алектенүү. Көп айлык алуу. Баарына жетишүү. Мен билем. Мен жооп бере алам. Ийгиликке жетүү каржылык эркиндикке ээ болуу дегенди билдирет. Жөнөкөй айтканда, көп акча табуу. Тагыраак айтсак, башкаларга үлгү болуш керек. Анан дагы жолдоочуларын ийгиликке шыктандыруу жеке үлгүсү менен алдыга мазмундуу максаттарды коюу. Жана эң башкысы ага жетиш керек. Аргасыз мансап тепкичине умтулуу жана шексиз авторитетин пайдалануу. Албетте. Жана элдин кызыкчылыгына ээ болуу. Бирок жогоруда айтылган сөздөрдө бир жагдай бар. Кичинекей, бирок абдан маанилүү жагдай. Ошол эле учурда ал алдамчы болбош керек.
Kim aldamcı? Davlatov Sayit Murat Rajapovich. Siz aldamçılık boyunca ayıptaldınız. Çüngün jok. Men Mayor Minbayev. Mına men gölügüm. İştin bardık jagdayların taktoo üçün siz biz menen barışınız gerek. Sizge arız tüştü. Kanday arız? Aldamçılık hareket işlerinizge arız. Al ketkile. Эми бийиктикке жеттим деген учурда кулап түшүү баарынан кыйын. Өзүң гана эмес, сага ишеним арткан бир нече адамдар менен чогуу жыгылгандын оорчулугун эч нерсе менен салыштырып болбойт. Ооба, көп жылдык эмгегимдин жыйынтыгын жоготуу мага катуу соккурду. Бирок окуучуларымдын жана жолдоочуларымдын мага болгон ишеничин жоготуп алуу андан да чоң сыноо болду. Мени алдыда жашоомдогу негизги сынак татыктуу адам болуу сынагы күтүп турган эле. Бул кандайча болушу мүмкүн? 174 адам ошого ишендиби? Өзүңдүн каражаттарыңа күнөчтөйбү? Аны сен байкаган жоксуңбу? Ал администратор менен бухгалтерди сатып алды. Дагы жакшы. Бухгалтер баарын мойнуна алды. Чоң рахмат. А сен кайда жүрдүң эле? Мен Бишкекте эмес болчумун. Аларга ишендим да. Саид, ишендим дегени кандай? Жаш баладай сүйлөсүң да. Бул деген бизнес. Эрбол, мен кайдан билдим аларды сатып алганын? Мен алар менен көптөн бери иштешем. Мындай. Окуп чыкканга убакыт жок. Көйгөйдү чечиш керек. Канча зыян тарттың? Сага айтыштыбы? 1,846,000. Долларбы? Долларбы? Акмак десе, мен ага башында эле ишенген эмесмин. Кечир, мен ачып коёюн. Чыкчы бери сүйлөшөл. Аскар, тынччылыкпы? Сен мага карасың, аны жакшы билесиң. Эсептегич иштеп жатат. Билесиң, сенин айыңдан канча зыян тарттым? Төрт айдан бери акчамды күтүп жүрөм. Аскар, мен сага сөз бербедим беле. Сага мунун эмне кереги бар? Сөз бердим, сөз бердим анан. Бул сага сирк же театр эмес. Каяктагы жомогуң? Жомогуң менен башты оорутуп атасың. Мен сага азыр көрсөтөм азыр. Аскар. Эмне болуп атасың, жиндем? Демек Саид деген сен. Ооба. Сен эмне кыйынсыңбы? Окчу Саид. Же акчаны кайтарып бересиң? Же өлөсүң? Түшүндүңбү? Түшүндүм дейм, түшүндүм. Бул эмне кылганыңа? Эмне болуп атасың? Эмне болуп кетти? Сен кимсиң? Эмнеге келдиң? Кет бул жерден! Уктат! Уктат дейм! Аскар, укчу мен. Жүр куралыңда. Салам! Уксаң мени. Коя бер де! Аскар, болду, өзүңө кел. Болду. Коя бер! Куралды түшүр. Салам! Түшүр куралды. Коя бер де! Акырын. Куралды түшүр. Акырынан коя берем. Акырын. Отасын. Ылдый түшүр куралыңдан коя берем. Коя бер де отам. Мына. Аскар. Болду. Болду. Болду, болду. Тынчтан. Коя бердим. Болду. Ылдый түшүр. Силерге да бизге да жакшы болуп кетпейт. Ылдый түшүр. Силерге да бизге дагы маселенин кереги жок. Кылды ичүр. Мына турбайбызбы биз? Эч жака кетпейбиз. Болду? Аскар. Мен сага сөз бергем.
Мен сага кайтарып берем дедим, туурабы? Сен эмне, Саид? Азыр, Эрбол, азыр. Уксаң мен. Ооба, мен сага сөз бергем. Бирок айтсаң, сен бир жолу колума акча бердиң беле? Акча меники! Ооба, бирок сен мага берген эмессиң. Sen akçanı başkalarına bergensin. A men sağa qaytarıp bereyin dep atam. Said, sen jinde oldun ba? Emne dep atasın? Azır Erbol. Sen jinde otasın ba? Men senin üyine bir yolu geldim bile, qarz suradım ba? Jok. Sen anı bilesin. Bir aydın içinde sağa qaytarıp berem. Bolgonu bul akçalı ba? Emne dep atasın, Said? Men sağa bir ay berem. Bir ay. Makul. Bir ay. Bir ay. Bir ay dep atam. Ova, makul. Tuktun mu? Boldu, boldu, jigitler. Bir ay, uvatasın mı? Boldu, boldu. Bunu kandı düşünse olot. Sen jinde oldun bu. Al akçaları sen algan joksun da. Bize mi mıhta advokatlar jaldayız? Ova advokatlar jaldayız. Alar menin günü ölemes ekenin dalideşim. Ova. Oğun öyle dalideşim. Dura. Birok bul dalimenin akçanı elderge kaytarıp bir albayız. Elder oyunda meni anın önöktörsü de boylup çatışat. Fleming'e jet alışpayt. Hmm. Alar akçanı menin ofisime berişken de. Men oq. Bul Fleming alardın barın aldağan. Бирок эмнеге сен ал үчүн төлөшүң керек? А? Угуп тур. Бул өтө чоң сумма. Сен болгон мал-мүлкүңдү сатсаң дагы, сен баары бир андай акча чогулта албайсың. Мен түшүнүп турам. Бирок эч кандай акчага сатып алгыс адамдык баалуулуктар бар экенин да эң сонун түшүнүп турам. Менде тандоо болгон. Бирөөнүн карздарын кайтарып берүү же жок. Бир тыйынды алган эмесмин. Bir tıyında. Men alardan baş tartuğa okuğum var. Hı? Andan giyinç. Andan giyin emne olat. Emne manülü, akça uca menin adamdık bağlılığım bu. Munu menen men giyin kan tip jaşayım. İşte bu akça tavalam. Bul jongan akça. Eğer men bul adamdarga akçanı kaytarıp berüge jardan berbesem, anda özümdü de geçir albayım. Men özümdü sıylabay kalam. Mında imansızlıkka hiç kaçan bar albayım. The space of a human being is first and foremost psychological. Then and only then is it economic and social. Адамдын инсандык мейкиндиги бул психология, анан гана экономика жана коомчулук. When it comes to management and business relationships, бизнес мамилелерин башкаруу жөнүндө сөз болгондо, it is impossible to ignore the psychodynamic factors. Психодинамикалык факторлорду эске албай коюуга болбойт. Мен сиздин компанияңызга жазылайын дедим эле. Mr. Said Murat would like to join your company. Жана дагы окуу курсуңарга катышайын дегем. To take your training course? Силердин окутуу программаңар мени абдан кызыктырып койду. And he's very interested in your investment program. Well, you certainly have good taste. I think we can take care of that today. Табитиңиз абдан жакшы экен жана бул жөнүндө бүгүн сүйлөшсөк болот деп жатат. Мен дагы ошон үчүн учуп келген. Келечекте сизди Казакстанга, Кыргызстанга, Өзбекстанга, Тажикстанга чакырып, чогуу иштесекпи деген. That why he came here today and he would like to invite you in the future to Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan and Tajikistan work together. What do you think about? I think we can do that. Жакшы идея экен. Бирге иштешсек болот. Рахмат.
If you want to be successful in earning money, eğer siz iyiliktüü olup akça tapkınız gelse, then you need to reprogram your thoughts to those of a millionaire. Anda oy jügürtüüңüzdü milyonerdin oy jügürtüsünü almaştırmanız gerek. Invest in a business. Бизнести инвестициялагыла. Invest in a partnership. Өнөктөштүктү инвестициялагыла. Invest together with people who have ability and skills. Жөндөмү жана мүмкүнчүлүктөрү бар адамдар менен бирге инвестициялагыла. Invest together with people who will give a personal guarantee. Жеке кепилдик бере алган адамдар менен бирге инвестициялагыла. Invest with me. Мени инвестициялагыла. I'm a millionaire. Мен миллионермин. Invest with me and make money. Мени менен бирге инвестициялап, акча тапкыла. We have projects. Бизде долбоорлор бар. Hotel. Отелдер. Real estate and construction. Курулуш кыймылсыз мүлктөр. Nightclubs. Түнкү клубтар. Restaurants. Ресторандар. And more. Жана башкалар. All of these are in Ukraine now. Булардын баары азыр Украинада. And they'll be coming to Kyrgyzstan, Kazakhstan, and Russia in the near future. Жакынкы келечекте Казакстанда, Кыргызстанда жана Россияда. Who wants to be my partner? Ким мага өнөктөш болгусу келет? Мен. Who wants to be a millionaire? Мен. Баары так жана абдан туура. Бирок мен сизден башка эч нерсе күткөн эмесмин. Бул жерде 5000 доллар. Сиздин чыныгы кесип көй экениңизди дароо байкагам. Демек, жакшы жумуш жакшы төлөнүшү керек. Туура айтасыз. Эшикти жаап алал. Башкаларга салыштырмалуу көп акча табууга сизде чыныгы мүмкүнчүлүк жаралды. Аны пайдаланууга даярсызбы? Кеп ошондо. Баарыңар мени жакшы билесиңер. Бул жерде 174 фамилия бар. Булар акчаларын жоготкон адамдар. Мен кырдаалды жөнгө салууну көздөп жатам. Насияга акча алып, адамдардын бардыгы менен эсептешким келди. Бирок алар мага насыяны күрөөсүз беришпейт. А күрөөгө койгонго менин эч нерсем калган жок. Сатууга жана берүүгө мүмкүн болгондун баарын саттым жана бердим. Кандайдыр бир чечилбес түйүндөй. Бүгүн сиздерди дагы бир жолу мага ишениңиздерди суранып чогултум. Эгер мүмкүн болсо. Эртең саат 12'de банктын өкүлү менен жолугушуум бар. Мен аларга күрөө катары бир нерсе сунушташым керек. Эгер сиздер мага дагы да ишенсеңиздер, жардам бериңиздер. Кандай болсо да мен сиздерге ыраазымын. Эгер макул десеңиздер, эртең менен сиздерди күтөм. Рахмат. Ооба, мен ушул нерсени башымдан өткөрүүгө туура келди. Үмүтүмдүн шооласы биротоло өчкөндөй болду. Айланамдын баары караңгыга сүңгүп кирип кеткендей. Айла жоктун ар жагы кандай болот? Мен туңгуюктун чегинде элем. Жана кутулуунун жолун издеп турдум. Ар бирибиздин басып өткөн жолубуз бар. Жана ар бирибизде ошол өткөн күндөрдү өзгөчө даана көрсөтө турган бир ордубуз бар болсо керек. Мен үчүн зор мегаполистин ортосундагы тынч суунун бою күч кубаттын орду. Жашоомдогу жолдорумдун кесилиши сыйынуучу жайым болуп калды. Тагдыр мени бир нече жолу бул отургучка алып келген. Бул жерден мен басып өткөн жолдорума кылчаям. Жана ушул эле жерден өзүмдүн келечегимди көрө алам. О, жараткан. Мен кыйын абалда турам.
Tapşırdım. Apam aytıp koç, uğulunuz institutka öttü dep. $300 alıp kelesin. Anan institutka ötkürüm. Mağa aytıp uar ol boğla. Men Rossiyaga ketem. Samas mı? Dokument körgözüp koyosuz bu. Jok jumuş, get, get bul jaktan. Jumuş bolso. Barın ele jumuş kerek, boş orun jok, jok. Çalam bir ya kaçalam takır padiyesi için albayt. Uşun töverse bol oğu. Uşul yerden özdürü kanti pasışat. Sen kimsin? Men kimden sorap jatam? Bir yaktan ne kılıp atasın? Men... Yes, this men bulcakta. Bulcaktan getkin. Cemle sağa bul yer jatak anavı. Bal tör. Men kim gaitip jatam? Makul. Hazır milicia çakıram. Makul. Tün ögüsü var mı yakta? Makul, git. Git, git. Git baratam. Dağ süylenip koyot. Jaşo berbeyt bular. Uyatsız dese. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Жараткан. Мен кайгылуу абалда турам. Менин ахвалымды сен гана билесиң. Суранам, бул татаал турмушта мени өзүң сактай көр. Сенден башка жардам берер эч ким жок. Мени туура жолго сала көр. Мен билем, баары жакшы болот. Качандыр бир убакта баары жакшы болот. Болуп жаткан нерселерди түшүнүүгө мага акыл бере көр.
Bu kalan akçanız. Rahmat. Eş neresemez? Sait Murat. O, abake. Balam, gel çiveri. Baradam. Uğut ama bak. Mına, karasan Sait Murat. Gördün mü? Tahtay sınıf kalıptır. Bunu orduna kağıp koyuş gerek. Karma. Men tuva albayım da. Eş nersemez. Men üyretim. Sen barın kılganda bilişin gerek balam. Körü al. Bul koluna mıktalasın. Abul kolgo balkanı. Balkanın uşul yeri menen mıktın başına uruşun gerek. Düşündün mü? Mına kara. Gördün mü? Yemi senin gezegin balam. Kana. Sait Murat, emne kılıp atasın? Siz körsütkündü kılıp mıktı kağayın degem. Ay emne gözüngdü jumup aldın? Balka menin kolumdu urup alam dep korktum. Bul jerge kolumdu koy. Emi gözüngdü jum. Айми кайрадан бул жерге колуңду кой дагы көзүңдү жумба. Кой. Сайд Мурат. Көрдүңбү? Бул жагы курч. Коркотам. Көрдүңбү балам? Адамга көз керек. Кыйынчылыктан качып коюлган милдеттерди эч качан чече албайсың. Ар дайым кыйынчылыкка тике кара. Милдеттериңди аткаруунун жолун изде. Сен аны табасың. Бирок көзүңдү ачканда гана. Ар дайым алдыңа түз кара. Жана эч качан кыйынчылыктарга көз жумба. Ай эми балам. Алдагы мыкты как. Азаматсың балам. Сайит, а сенин кийимиң кайда? Рахмат сага. Эмне болду? Мындан ары мен жүк ташуучу болуп иштебейм. Анда ким болуп иштейсиң эми? Азырынча билбейм. Бирок албетте жүк ташуучу эмес. Чоң рахмат сага, тууганым. Көрүшкөнчө. Саламатсызбы, Сайыт Мурат Ражапович? Саламатсыңбы, Талгат. Мен кече түнү бою ойлонуп. Чечим чыгардым. Мына, алыңыз. Бул эмне? Бул биздин батирдин документтери. Алыңыз, сураныч. Талгат, мен
Мен эч качан унутпайм. Чоң рахмат сага. Антип айтпаңызчы. Сиз мага жашоонуңуздун кайтарып бердиңиз. Дагы бир жолу рахмат. Мен бул күндү эч качан унутпайм. Менин офисиме документтерин алып келип жаткан көпчүлүк өздөрүнүн ишенген баалуулуктарын тоокелдикке салышты. Казактар, орустар, кыргыздар, украиндар мага бир туугандай болуп калышты. Алардын колдоосу мени 10 эсе күчтөнтүп, башымды жерге салууга жол берген жок. Болгону бир аз гана күч аракет топтоп, жакшылыктан үмүттөнсөм болгудай. Бирок тилекке каршы көбүнчө жашоо биз ойлогондой болбой калат. Тилекке каршы биздин банк сизге насияга акча бере албайт. Балким башка жолдору бар. Жок, башка жолдору жок. Жакшы калыңыз. Сайд Мурад Раджапович. Угатам. Кредиттик комитет чечим кабыл алды. Баш тартышты. Абдан өкүнүштү. Кандайча баш тартышат? Тилекке каршы сиздин кирешеңиз биздин талаптарга жооп бербейт. Башка банктарга барып көрүңүз. Алыңыз. Эмне болду? Түшүнгөн жокмун. Эмнеге бербейбиз дешти? Баш тарткан алардын укугу бар. Эмне кылабыз биз? Иштейбиз. Үмүт үзгөнгө болбойт. Бизге киреше керек. Бир жылдык жана көп жылдык план түзөбүз. Айжан, тренингтер боюнча жаңы график түзчү. Мүмкүн жакшы болуп кететтир. Убакыт көрсөтөт. Биз азыр поезде кетип бара жатабыз. Терезени карасам, сүрөттөр кандай алмашканын көрүп атасыңбы? Жаңы эле колсто койлор. Азыр болсо станция. Биздин жашообузда дал ошондой өтүп жатат. Көрүнүштөр кандай өзгөргөнүн өмүр бою кино көрүп жаткандай эле байкап жатабыз. Окуялар, кырдаалдар гана өзгөрөт. Эң башкысы Саид. Маанилүү нерсени өткөрбөш керек. Көзүңдү жумсаң, азыр өзүңдүн аң сезимиңди, өзүңдүн көз ирмим жашооңду эталон катары элестетип көрсөң. Лена! Лена! Саид кайда? Кайда жүрөт эми? Саид! Эмне болсо да, кандай болсо да, өзүңө болгон ишенимди жоготпоо керек. Биякта элең окумуштуу жигит. Мен сени издеп жүрбөйүмбү? Кече сатып алгандардын тизмеси кайда? А, мына. Мына, могу жерде баары жазылган. Жакшы. Кана. Сен дагы деле окуп атасыңбы? Ооба, абдан кызыктуу китеп экен.
Зигмунд Фрейд. Аа, бул абдан кызыктуу адабият. Психология кызыгасыңбы? Мен баарына кызыгам. Мага адам баласы кызык. Анын жан дүйнөсү, анын ою, кыймыл аракети. Билесизби? Бул абдан кызыктуу. А мына ол киши Фрейд деген ушул киши адамдын ички дүйнөсүн көрө алган. Анын накыл сөздөрү бар. Мына уксаңыз, сизге окуп берейин. Таш менен урушканды таштаган биринчи адам цивилизациянын чыныгы жаратуучусу болот деп абдан сонун айткан экен. Ооба, кошулам. Мага сенин ойлонгонуң жакты. Баса, жакында биздин шаарга Александра Залина келет. Ал Нарбековдун системасы менен сабак өтө турган тренер. Система менен жакындан тааныша тургандар үчүн 10 күндүк толук курсуна мен да жазылгам. Албетте, сенин дагы дүйшөмбүгө алгачкы таанышуу сабагына жаздырып койдум. Кыял деген эмне? Кыял бул сиздин каалооңуз. Бул сиздин ички кубатыңыз. Сиздин кыялыңыз болсо, баарын кыла аласыз. Эң башкысы, сиз кыялыңыз канчалык күчтүү экенин түшүнүү керек. Кыялыңыз барда өзүңүзгө ишенбөөгө орун жок калат. Жакшы жумуш тапканга эмне тоскоол болуп жатат? Эч нерсе. Жакшы досторуңуз болууга эмне тоскоол болот? Эч нерсе. Албетте, эгер каалоо болсо. Эң башкысы, сиздин каалооңуз канчалык күчтүү экенин билип алыңыз. Же ал кичинекей, же бүткүл ааламда экенин. Сизде эч кандай чектөө жок. Өзүңүздүн горизонтуңузду кеңейтиңиз, кыялданыңыз. Биз иштеп жаткан офистеги Надежда Игоревнанын жардамы менен Александра Залинанын Норбековдун системасы боюнча өткөргөн семинарына катышып калдым. Эмнеге экенин айтыш кыйын, бирок Александра мага көңүл буруп, күтүлбөгөн сунушу менен таң калтырды. Ар бир адамдын эки туулган күнү бар. Биринчисинде сен тирүү организм болуп төрөлөсүң, а экинчисинде сен ким боло аласың жана ким болгон келерин түшүнөсүң. Мен тагдырымды чече турган чечим кабылдашым керек болчу. Ошол мүнөттөн баштап менин жашоом биротоло өзгөрдү. Жок, мен кыла албайм. Менин колумдан келбейт. Бул мүмкүн эмес. Эгер сен ушинтип ойлоно берсең, эч качан эч нерсе кыла албайсың, эч убакта эч нерсе кыла албайсың. Ук мени. Өзүңгө ишенбей айтасың. Сен өзүңө ишенбесең, колумдан келбейт дей берсең, эч качан эч нерсе кыла албайсың. Ушинтип жашагың келеби? Бар анда, өзүңдүн дубалыңды сырда. А эгерде сен мурункудай жашагың келбесе, анда өзүңө ишенбөөчүлүктү ташта. Канатыңды жай, уч. Маанайың аргандай, урматтуу достор. Окуучулардын алдында биринчи жолу чыкканымды эч качан унутпайм. Бул таптакыр жаңы сезимдер болчу. Өзүмдү жана өзүмдүн ички философиямды, жашоого болгон көз карашымды толугу менен өзгөртүүгө туура келди. Мен бүтүндөй бир ушул процесске арналдым. Ойлонуп, жаттаган текстиңди айтасың. Кечээки репетициядагыдай. Кечээ көрүүчүлөр жок болчу да. Кандайча, аминчи? Эсиңде болсун, Саид. Мен сенин эң сынчыл угарманыңмын. Биз эми биргебиз, бир командабыз. Мен сага 100% ишенгендей болоюн. Бар эми, баарын багындыр. Мен сага ишенем. Алга. Урматтуу достор, муундарга кантип туура көнүгүү жасоону көрсөтүп берүү үчүн Саид Мурат Давлатовду чакырып алсак, тосуп алыңыздар. Ийгилик. Рахмат. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Урматтуу достор, бүгүн биз сиздер менен карма, бул сенин ак эмгегиң менен тапкан биринчи айлыгың. Бул дагы сага, карма. А бул эмне?
Narbekov'tun institutundan rasmi çakırıyor. Ooo. Emi biz Moskva'ya barabız. Kayaka? Sen akademik Narbekov'tun sisteması boyunca koysun. Oşo menen birgele magende okuyup öresin. Kuttuktayım. Emi siz magenden studentisiz. Rahmat. Emi kabıldamağa varınız. Men sizden kağızlarınızda kattoğa buyurtma vereyim. Rusiyalık jogorku okuu jayga student bolup kalganıma işenbe turdum. Ötüngüz, sizi kutup atat. Keremet tüy nerse boldu. Meni tağdır dağı bir manilüü joluğuşuğa alıp geldi. Ulu ustat menen meni jolup turganına Kudayıma razımın. Mirza Karim Sanakulovich Narbekov meni mından arkı çıkarmaçıl joluma çoң salım koştu. Александра! Hoş geldiniz. Rahmat. Benim adım Erbol. Александра, Куаныштамын. Erbol. Куаныштамын. Куаныштамын. Мен бул жактагы жана Карагандадагы сиздердин тренингде уюштурам. А бул Эрлан, мен ниним. Эрлан. Бизге жардам берет. Ана. Kazaklardın beş parmağı jaktılı silerge. Mından damdı eş nersi jek körgün emesmin. Rahmat. Masa, menin ayalım mıktı tamaktardı jasaydı. Oşundo ele, untup kaldınız. Oşul ele uçurda bizden apabız. İyi anandağı. Bizden atabız apabız da ayabay jakşı görüt. Altırgay bizi de, baldarı da janına jolpıydı. Albette kızım. Sizge Kazakstan jağı atabı? Jaktı. Sayit, ha? Jür balkonga. A siz birinci jol gelip atasın. Mağul. Ova bul jer turalı köp nersilerde okuğam. Мыдаяга бару кыялым болчу. Менин оюмча балдар көргөзүп келет. Сөзсүз, бошогондор алып барабыз. Жок, рахмат, мен чекпейм. Туура кыласың. Анда эмнеге чыктың? Жөн эле. Сени таарынтып албайын деп. Ичесиңби? Албетте жок. Мен Кудайга ишенем. Намаз окуйм. Жакшы. Түз жүргөн жигит турбайсыңбы? Тамекини таштоо менин кыялым. Канча жыл кыялданып келдим. Сен муну жөнүн айтып атасыңбы? Түшүнгөн жок. Кандайча? Тамекини таштоону кыялданып жүрөм дедиң. Бул чындыгында сенин кыялыңбы? Же жөн эле кооз сүйлөп атасыңбы? Тамашалаган жокмун. Чындап эле бул менин көптөн берки кыялым. Бирок бул жалгыз менин колумдан келбейт. Анда мага жооп берчи суранам. Чындап кыялыңды ишке ашыруу, эң бийик тоого чыгуу же абдан ысык чөлдү аралап өтүүдөн да кыйынбы? Түшүнгөн жокмун, эмне деген турасың? Жашоодо мындай адамдар бар. Эверест чокусуна чыгуу үчүн же өзүнүн кыялына жетүү үчүн талыкпай эмгектенип, бардык жыргалчылыктардан баш тартышат. А кимдир бирөө өлүмгө багынбастан чөл бою бир уртам суу издеп акыркы күчү менен алга барат. Аланын кыялы болчу. Эңсегенине жеткенде андан өткөн бактылуу адам жок болот. А сенчи, кыялыңа жетем десең, сага болгону алдагы тамекини өчүрүү гана керек. Болгону ушул нерсе менен күрөш албасаң, канчалык алсыз экениңди ойлонуп көрчү. Сенин кыялыңа жетүүнүн баасы бир тобарсан. Туурабы? Жүргүлө чай ичели.
Абис сизди бекер чакырып аттырбыз. Кадырлуу конокторубуз Саид Мурод жана Александрага ыраазычылык билдирүүгө уруксат этиңиздер. Бул биздин шаардагы жана аймактагы акыркы тренинг эмес деп үмүттөнөбүз. Чоң рахмат. Рахмат. Рахмат сиздерге. Дагы бир жолугушуу үчүн кудайыма ыраазымын. Ербол менин жашоомдо капысынан пайда болгону менен көп жылдар бою эң жакын досум болуп калды. Казакстанды сүйүүгө жана түшүнүүгө жардам берген Ербол эле. Өзүмдү бул жерден бир бөлүгү катары сездим. Дал ушул жерден жеке тренингдерди өтө баштадым жана көз карандысыз тренер болдум. Ербол менен биргеликте өйдө ылдый куттуу Казакстан менен Кыргызстанды кыдырдык. Бул сыйкырдуу чөлкөмдүн элеттеги меймандос элине тренингдерибизди да өткөрдүк. Мен төлөп келейин, сен бул жакта карап тур. Аха, макул. Саид. Сенин кыялың барбы? Албетте. Мен адамдарга керектүү жакшы китеп жазсам деп кыялданам. А сен өзүңдүн кыялыңа жетиш үчүн эмне кылат элең? Билесиң, менин кылганымдын баары кыялым үчүн. Ага жетүү жолдору абдан көп жылдарды талап кыларын жакшы түшүнөм. Бирок мен бул китепти сөзсүз жазам. Бул жалынды оңой менен өчүрө албайсың. Кандай сонун кар жаап жатат. Сени карап тур азыр. Рахмат. Кымбаттуу окуучулар, бүгүн рынокто кризис болуп жатат. Кризис кытай тилинде эки иероглиф менен жазылат. Бирөөсү коркунуч дегенди түшүндүрсө, а экинчиси жакшы мүмкүнчүлүк дегенди түшүндүрөт. Кризис бул базарды дилетанттардан тазалоо дегенди түшүндүрөт. Алардын үлүшү чыныгы кесипкөйлөргө өтөт. Суроо талаптар эч качан жоголбойт эмеспи? Жөн гана элдер арзаныраак азык түлүктөрдү жана тейлөөлөрдү сатып ала баштайт. Буга ишенбегиле. Бул алдамчы. Аны укпагыла. Ал мага көп акча карыз. Саид Мурат Давлатов. Качпагын суранам. Мына соттун чакыруусу. Сот дейби? Баары жакшы. Достор. Көрдүңөрбү бирөөгө карыз болгон кандай жаман экенин? Сизди каалашынча басынтат. А сиз Анатолий Азаматсыз. Мен сизге карыз экенимди элге жаюу болсо, анда максатыңызга жеттиңиз. Эми кете берсеңиз болот. Эгер менин ордума башка бирөө карызды кайтарып берет деп ойлосоңор, анда жаңыласыңар. Араңарда кимдир бирөө мен үчүн ага акча кайтарып бергиси келеби? Жок, жок, албетте жок. Жок, жок, жок. Албетте жок. Эмнеге кайтарат?
Эмне дейм эле? Сен алып келдиң бул жакка. Кызык кой. Өзүң жооп бер. Көрдүңөрбү? А мен ушунча адамдардын алдында тезинен карызды кайтарып берүүгө сөз берип жатам. Болбосо мен силерден бир тыйын албаганымды билесиңер. Бирок ошентсе да милдеттенмеден баш тартпайм. Болгону силер жөн гана сабырдуу болушуңар керек. Эми мага иштөөгө жана сабагымды улантууга мүмкүнчүлүк бергиле. Бул алдамчы. Биз баарын кайтарып беребиз. Мен калам. Бул чын эле алдамчы. Бул чын эле аферист алдамчы го. Биз силер менен кризис жөнүндө сүйлөшүп атканбыз. Оотам. Ким болду экен? Бул Сайыт Мурат Давлатовбу? Ооба, бул мен. Кандай уятың жок? Эмнени айтып атасыз? Билмексен болбочу алдамчы. Сен жакшы түшүнөсүң. Мен сендейлердин далайын көргөм. А эмне болду? Сизди түшүнбөй жатам. Түшүнбөй атам? Байкуш балам акча табам деп канча жыл эмгектенди, а сен аны уурдап алдың. Аферист. Sen yok degende akı emgek menen işte bakça tavuğu emnekenin çünüyorsun be. Sen bir öğünün kaygısına can bakıp atasın. Men sözsüz tölüp bireyim. Onu sen türmeden aytıp beresin. Түшүндүрбөдүм эле. А, бул каякка? Такыр түшүнбөйт экен. Эгерде дагы ушундай айталса, жумуштан кетет. Таарынба. Саид, бергелчи. Не. Саламатсыңбы, мунавар эже? Саламатсыңбы, Сайыт. Тамак ичесиңби? Албетте, жеке. Азыр. Эң сонун. Иче болгула. Эжебиздин колу жамандык көрбөсүн. Рахмат, мунавар эже. Эч нерсе эмес. Нан болсо берип коесузбу? Албетте. Милиция! Doktorla akmaklar!
Bitti. Çur kapıttın mı? Dur hem. Dur, dur. Dur de atam ben sana. Tohtu ordun'a. Düz bas. Düz. Mına sağa. Hazır hazır mına anda menden. Jigitler. Bir minet köngülü burabız. Ay yatsa. Toz başta. Gelem çert. Bana toz başta. Ya bolem çertpeysin. Toz. Sen çektesin. Gelem menden çertpeysin. Hey, şunda da bulma kule. Şunda da çıkacağım. Ne kış kere? Arat kulağı ayrı oynayız. Gel gile. Ayağıma yok beri bir sütte masle. Opa. Sinan, Sinan. Kırtanı. Gel ben derim. Hayda hayır. Gel, hey. Daha sen cengelsin. Gel, görüştürüyoruz kol. Kol görüştürüyoruz. Buldu. Gel beri. Ne kültürüm? Mağaçı. Joksa qauqtun bu? Gelle jigitler oturula baq. Gelgile jigitler. Ha, mana sağa. Bu sağa. Qom dep qanday bu sağa. Sağa. Sağa bu. Alıngız, jeb alıngız. Rahmat. Bor ker jigit görünösün. Sağa bul jerde kıyın bolotqo. Kıyın bolotqo deyim. Sağa. Ar daim jana ar jerde adam bolup qalış kerek. Men sen tüşünmeytim. Tüşünüünün kereki jok, jeş kerek. Siz iki günden beri hiç nerse ceyleksiz. Nereden kula? Ooy! Ne bulayım, gayrı utul kaldım. Gel, gel, gel! Ulasın! Aittim böyle utasın ben. Kulunda kulunu! Kulunda kulunu! Sen başta orada durma. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen de. Sen Ne dedin? Başalamandıkta toktottu. Bak, bak. Bak, cönülü koyar. Anan ait berem. Anan ait berem deyim. Cür, cür, cür. Cür deyim. Cür, cür. Akırma oğla sizlere. Siz ait kanday bu. Düşündük. Son oyun buldu o. Bu yerge men 4-cü yol gelişim. Gejönere qoyalı. Dağ dele adam kerçiliksizdikke gön albay jatam. Mına baldarda qarasan. Qarasan bardıq ar başqa. Murunku sayızdın türdü ölkölörünün. Alardı emne biriktirip turat. Бул жакалар жыргаган жашоо айынан келген жери жок. Тескерисинче, жакшы жашоо үчүн, материалдык жетишкендик, жыргалчылык үчүн. Жакшы жашоонун эч кандай жаманы болбойт. Бирок эң башкысы, байкасам, түз жүргөн жигит экенсиң. Сен адамкерчилигиңди,
жоғот болғанға аракет қыл, мақұл бұл. Жүн отасың ба? Мақұл. Жүнесің. Оғағы келгенде өзің әлі барын жүнесің. Башқысы жан дүйенеңді жоғатпа. Жан есіңде олсын. Еш нәрсен артқа қайтар албайсың. Мақұл. Мен ұқтайын. Ұқтайын. Ал кесе туыр айтқан. Мағамнен айтқысы келгенін уақыттың өтішіменен түшіндім. Материалдық дүниеде жан дүниенің башатын сақтап қалуы шындығында қиын. Азғырықтардың океанында өзіңді қантып жоғытпау керек. Жан дүниеңді қантып кірдетпеу керек. Тамақ мұздап қалды. Біраз болса да жеп алыңыз. Мінте берсеңіз өзіңіз көзіле зиян. Мәселелерден жашынып, аны шеше алмай екеніңізді барынан жақсы білесіз. Тамақтан алыңыз, сұраңыз. Ким? Канал. Ким? Каякта жашып жүрөт. Силер кимсиңер? Силерге эмне керек? Сизге бул жерде эмне керек? Сизди издеп жүрөм. Кымбатты Давлатов. Бул ким? Буга эмне керек? Зебо тиги бөлмөгө барып тур. Бул ким? Башка бөлмөгө бар деп атам. Эмнеге телефонду албайсыз? Маселени чечүү үчүн күнү-түнү иштеп жатам. А менин оюм боюнча, сиз жөн гана көйгөйлөрдөн жашынып качкан жатасыз. Менден да. Бул эмне дегениңиз? Мен чалып атам. Сизди кезектеги маекке чакырайын деп. А сизден эч кандай жооп жок. Бул жакта элдер сурап атат. Тынчсызданып. Сизди качып кетеби деп сарсана болуп жатышат. Шешенбі күні. Тоғызға ертең менен. Барам. Кечікпеңіз. Менің чалғаныма жауап беріш, сіздің қызықшылығыңыз. Кел бери. Бурчка тур, тезрек. Чечин. Чечин. Дилейсин. Кереги жок суранам. Урбагыла суранам. Сен өз мекениңде эмессиң, атаңдын төрүндө да эмессиң. Тур. Тур. Тур! Турбайсың бе? Тур деп атам, ақмақ! Чечин. Тезірек. Бол деп атам. Шымыңды чеч. Не жалдырайсың? Чештен. Жандурак, жандурак. Кана, бул жакта эмне бар экенин көрөлү. Так.
Kına bud kiyimingdi görey. Sasit ko. Kalındı. Kalındı götür. Kalındı. Götür deyin. Kıymıl dava. Tınç dur. Kana kana. Akça çıttan o tat. Akça yok de attın böyle. Андамындай, урматты Давлатов. Сен кол койгон протоколдун негизинде сен бизге акчаң жок түшкөнсүң. Демек бияктан акчасыз кетесиң. Түшүнүңбү? Кийин дагы жогол бул жерден. Опа. Эй, жок. Мындай болбойт. Sen degen bul jakka akçan jok kelbedin. Jana ayıp pulundu töley albay kaldın. Oşonduktan iki juma atayın kabıldamada bolosun. Anan oylonup körösün mıyzamdu birliktin ökülderin aldan kanda ekenin. He? Alo, Ova Asgar. Ova, men söz berbedim bile. Ova, bari biz kalagandai bolboyz dat. Birok men söz berbedim bile. Ova, bitirebiz. Makul, makul. Emi joma okup beriñizchi? Jok, okup beriñiz. Lena, Ova. Erten menen bir saat boyu tüşündürbödük bile. Siz saat sayın çala bergende ele akça bolup kalbayt dat, turabı? Uwaktımdı alıp iştetpey jatas. Sizdin akçañızdı kaytarıp bergenge bir nerse kılıp alayınçı. Düşündüm. Ova. Alo. Ova. Ova, men aytpadım böyle. Akırından çoğultup jatabız dep. Jakında, jakında az kaldı. Kaçan ekenin bilbeyim. Birok jakınkı uakta. Jakında akırından tölöy baştayız. Barın arga berebiz. Akırındık menen barın kaytarabız. Jakında kaytarıp berebiz dep. Sizge söz berem. Sağa 100-cü yolu çalıp atam. Akçamdı kaçan alıp gel beresin. Balam, benim ballarımdın akçasını kaytarıp ver. Senin betin var mı? Sen bilesin be, al akçanı biz kapkanımızdı. Sait Murat, akçanı alıp gel. Sen bilesin be, al akçanı biz kapkanımızdı. Akçamızı tarz ver. Tap berginin akçamızdı. Ben sana kayra kayra çalmadan Sait Murat. Tap berginin, tap ber bizdin akçamızdı. Sait Murat, akçanı alıp geldi vatan ben sana. Dağın çöktüm, ana menin akçam. Senin betin var mı Sait Murat da vatan? Bizdin akçamızdı. Ben sana kanca yolu çalı vatan. Uyalmaysın mı Sait Murat? Uday, hayvan ayı Uday. Senin yatın var mı? Bizdin akçamızdı, tap berginin, tap ber. Akmağa gel.
Ata, gel oynayboz. Suranam, oynaylucu. Ата! А? Бар жакшыбы? Эмне болду? Сайд Мурат? Апа, атам үйлөп атат. Эмне болду? Коркпа. Бар жайында. Мен Тажикстанга барышым керек. Апам менен көрүшсөм жакшы болуп калам. Бар, мага билет сатып келчи. Билет алганга акчабыз жок да. Мен ойногону кеттим. Акча жок дегенин кандай? Мен деген миллионермин да, туурабы? Мен сени менен сыймыктанам, балам. Эми сен чыныгы жигит болдуң. Апа, сиз мени такыр түшүнбөй жатасыз. Мен элдерге өтө чоң суммадагы акча карызмын. Сен эмне болуп жатканыңды таптакыр түшүнгөн жоксуң. Бул сыноо. Жашоодо баарына эле мындай сыноо берилбейт. Кудай сага ушундай сыноону берип жаткан соң, демек аны сен гана көтөрө аласың. Бул жөнүндө ойлонуп көрдүң беле? Эгер сен ошончо сумманы бере алсаң, анда ошол акчаны сен гана табасың жана кайтарып бере аласың. Ал сенин колуңда. Өзүңө ишен, балам. Кээ бир адамдардын жол киреге акчасы жок. Арызданганыңды токтот. Жана элдердин акчасын кайтарып бер. Ошондо сен ким болгуң келсе ошол боло аласың. Ал жактан Душанбеге кире келем. Жолдон абайлаңыз. Сарсана болба. Баары жакшы болот. Саид Мурат, атаңа келчи. Ах, менин ширинем. Менин арстаным.
Ошол кеште апамдын ким экенин чындап билдим. Күтүлбөгөн жерден апам бизди онубузду жалгыз өзү адам кылганын даана түшүндүм. Өмүр бою апам мени бир тараптуу жана максаттуу жигит кылып өстүрдү. Ар бир кадамыма багыт берип турду. Жана эң башкысы өзүмдүн жөндөмдөрүмө толук жана сөзсүз түрдө ишенүүгө үйрөттү. Менин апам. Бул назик аял мени ар дайым сыктандырчу. Ошол кечте анын сөздөрүнөн кийин мен өзүмө кандай гана ишеним жана шык толгонун табиятым менен сездим. Мен өзүмдү үмүтсүздүктөн тазаладым. Күтүлбөгөн жерден баары жөнөкөй жана түшүнүктүү болуп калды. Акылым орнотулган механизм сыяктуу иштеп баштады. Мен көздөгөн максатымды так жана тоскоолдуксуз көрө алдым. Ага жетишим гана калды. Достор, мен силерди алдагым келбейт. Мен азыр өтө кыйын абалдамын. Мен ката кетирдим, силер билесиңер. Бирок бул кырдаалдан чыгууга иш планым бар. Ага силердин жардамыңар жана колдооңор керек. Ар бириңер бүгүн жакшылап ойлонуп, чечим кабыл алышыңар керек. Силер мени менен менин командамда каласыңарбы же жокпу? Бүгүн калам деп чечим кабыл алган ар бириңер мен силерге эч нерсе төлөй албасымды жакшы түшүнүшүңөр керек. Бул кырдаалдан чыгуу үчүн бизге абдан көп иштөөгө туура келет. Көрүп турасыңар. Бул жагдай тамаша эмес. Жана силердин чечимдерден тышкары иштешип жаткан ар бириңерге ыраазычылык билдирем. Биз мыкты команда болдук. İşenip koyunuzlar, ar biriñerdin çeçimlerdi tüşünöm jana kabıl alam. Kalam dep çeçim çıkargandar bolso, erteñ uşul ubakka kele bergile. Keçiresiz, Saidmurat Rajapovich. Men üy bilem, baldarım bar. Men tüşünöm, baarı jakşı. Keçiriñiz. Keçiriñiz. Rahmat sizge. Айым неге эртең кечейин күтүшүбүз керек? Мен азыр жооп бергенге даярмын. Мен сиз менен Саидмурат Раджапович. Рахмат. Биз сиз менен. Эмне кылыш керек? Рахмат достор, мен ыраазымын силерге. Азыр мен үчүн кылып жатканыңарды эч качан унутпайм. Анда ишке киришели. Менде бул маселени чечүү үчүн бир план бар. Мен аны иштеп чыктым. Азыр 2008 жыл. Эгер ушул план менен иштесек, 2013 же жок дегенде 2015 жылы бул милдеттен биротоло кутулабыз. Ар бир маселени чечүү планы жаралмайын, ал бизди кыйнай берет. Мен карыздан кутулчу жана кризистен чыгаруучу схеманы түзүп, командама көрсөттүм. Биз ишке кириштик. Күндүз семинарларды жана тренингдерди өткөрдүм. Ал эми түнүм жолдо жүрүү менен өтүп жатты. Иш жүзүндө бизнес идеяларынын ишке ашуусу өз кезегинде акырындык менен карыздарды жаба турган кириш алып келди. Мен өзүмдүн системамдын эффективдүүлүгүн жана жыйынтыгын сезе алдым. Ал иштей баштады. Карыздарды жабуу милдеттенмелеримди аткарууда менин көп акча табуу жөндөмүм түздөн-түз пропорционалдуу өсө баштады.
Ertebi geçpe bardık karji maselelerin çeşerim diye düşündüm. Bacetki stajribam jana jöndömüm özüm menen kalat. Мен спорт чеверисим ал. Оор машыгуулардан кийин күндөн күнгө күчтөнүп жана болгон күчүмдү маселелерди чечүүгө жумшап жаттым. Күндөр өттү. Карызым күн сайын азайгандан азайып жатты. Мен топтогон өз тажрыйбамды эл менен бөлүшө баштадым. Бактыга жараша ошол учурда аларга айта турган нерсем бар эле. Ошону менен биргеликте мен бир секундага дагы кыялымды унуткан жокмун. Ар күнү бир барак же бир сап болсо дагы жазышым керек эле. Başımdan ötkörgön gündör mağa sabak bolup kaldı. Menin katalarımdı kaytalabaş üçün bilgenderimdi bağırınar menin bölüşüüm gerek. Menin algaçkı kitabim uşunday şartta jaraldı. Oşol gündör meni kıldat jana batıştöğüge üyrettü. Emi oşol ritim menin jaşoğumdun obrazı bolup kaldı. Saydımradır Acabuş. Uğatam. Sizge kişi geldi. Özgöçe kişi. Giriniz. Саламатсызбы? Оо, Анатолий. Саламатчылык. Кандайсыз? Менин билишимче сенин каржы маселеңдин баарын чечкенбиз. Же дагы бир жаңы нерсе ойлоп таптыңбы? Кайра-кайра сотко барып, Казакстандан чыгууга тыюу салдырганың ошол үчүн биз сени менен биринчилерден болуп эсептешкенбиз да. Сайыт Мурат Раджапович, болор иш болду. Өткөндө эске сал кереги жок. Урушайын деп келгеним жок. Анда неге келдиң? Менин сизге өзгөчө сунушум бар. Мен сиздин командаңызда иштегим келет. Бул жакшы, бирок бул сага финансылык пайда алып келбейт. Мен дале карыздан кутула элекмин. Түшүнөм, бирок бул эң негизгиси эмес. Сиз бул кырдаалдан кантип чыкканыңыз жакты. Мен командаңызда болуп, сизден окуум келет. Мени менен акырына чейин бирге болгонуңарга ыраазымын. Бүгүн биз толугу менен карыздардан кутулдук. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Кутман күн. Майор Миңбаев. Тааныдыңызбы? Таң калып турам. Биздин чечилбеген суроолорубуз калды беле? Бирөө гана. Кызык. Чечилбеген суроолорду калтырмай адатым жок эле. Аныңызды билем, урматтуу Давлатов. Ошол жылдар аралыгында мен жөнүндө көп нерсе билдиңиз. Ал менин кызматым. Өзүмдү ар бир ишти аягына чейин чыгарганга аракет кылам. Демек,
Бул сиздин чыныгы кесипкөй экениңизди мүнөздөйт. Сиздин көрөгөчтүгүңүзгө көз артууга болот. Ошондо сиздин версияңыз боюнча бул жолкусунда мен эмне кылдым? Мен түшүнүп турам. Мага ачыланганга укугуңуз бар. Бирок мен ката кетирдим. Бирок аны өзүм оңдодум. Мына ошондуктан мен сизге чалып жатам. Биздин ортобузда түшүнбөстүктөрдүн калышын каалабаймын. Көптөгөн адамдар менин жумушума туура эмес баа беришет. Мага жолуккан жерден мени жеке душманы катары кабыл алышат. Мойнум алам. Бир убактарда мен да дал ошондой болгом. Бирок ал көпкө созулган жок. Мен сизди түшүнүп турам. Сиз өз ишиңизди аткарып жатасыз. Жананы так аткарасыз. Сиз сыяктуу урматтуу Давлатов. Ар тармактагы чыныгы кесипкөйлүк менин сый урматыма татыйт. Демек, ортобузда кандайдыр бир башка чечилбеген маселе калган жоктур. Майор Миңбаев. Ошондойбу? Балким. Мен Эвага эле подполковникмин. Кут болсун. Намыңыздын көтөрүлүшү менен куттуктайм. Билесизби? Мен сиз менен каржылык иш боюнча кеңешейин дедим элем. Мүмкүн чай үстүндө отуруп бирге сүйлөшөрбүз. Макул. Сүйлөштүк. Жакшы анда. Жолугабыз. Жакшы туруңуз. Сайт Мурат, сен азаматсың. Ушундай кырдаалдан чыгып кеттиң. Билбейм эгер мен сенин ордуңда болгондо бул маселени кантип чечмекмин. Сен мындай кырдаалга туш болмок эмессиң. Ооба, айтпа. Заман ушундай. Бул нерседен эч ким сактанган эмес. Андан көрө өзүңдүн китегиң жөнүндө айтып берчи. Качанан окуй алабыз? Иштеп атам. Көп материал топтодум. Жазып атам. Бүтөйүн деп калдым. Менин жакшы жаңылыгым бар. Элестет, мени мамлекеттик кызматка чакырып атат. Ушинтип, коомго көп пайда алып келем деп үмүттөнөм. Кандай дейсиң? Эң жакшы. Эгер ошондой чечсең, жардам берүүгө даярмын. Куттуктайм. Эми азырынча эрте, бирок рахмат. Мен Бишкектен жер алдым. Турак жай курганга. Бирге куралыбы? Кандай дейсиң? Мени менесиңби? Албетте, сурайсың да. Кутман таң достор, жакшы жаңылыгым бар. Сураныч, баарыңар чогулсаңар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутман таң. Урматтуу достор. Мен жана акча деген китебимди акыры жазып бүттүм. Сайтмурат, китебиңизге келишим түзгөнүңүзгө мен абдан кубанычтамын. Бул чыныгы улуттук бестселлер болот деп ишенем. Рахмат, мен бул күндү көпкө күткөм. 7 жыл бою күттүм, достор. Thank you.
Булатов жана анын КМШ өлкөлөрүнүн аймагында кантип миллионер болуу керек деген жаңы китеби. Ийгиликтүү жашоого 10 кадам. Анда эмесе сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен жаңы китептин бет ачарын ачык деп жарыялайбыз. Куттуктайбыз. Сизге рахмат. Рахмат. Рахмат сизге. Ишиңизге ээрип. Рахмат достор. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Урматтуу окурмандар, урматтуу угармандар, биздин семинар жана тренингтерден катышуучулары, жаңы китебимдин бет ачарына кош келиңиздер. Менин кыялдарым кол жеткис сезилген учурлар болгон. Келечегим тумандуу жана бүдүмүк болчу. Мына ошентип тоолу кыштактан чыккан кичинекей бала дүйнөдөгү бардык тоскоолдуктарга карабастан өз тагдырынын кожоюну болду. Бир күнү бул олтургучта отуруп, мен бир нерсени түшүндүм. Жашоо күчтүү адамдар үчүн. Ага эмгек кылыш керек. Үмүтүн үзгөндөрдүн баарын ал жок кылат. Ар бир адам кыялында ким болууну каалап ага жетем десе, эч нерсе тоскоолдук кыла албайт. Өз жолуңарды тапкыла. Негизгиси өзүңөрдү таштабагыла. Өзүңөр үчүн, бактыңар үчүн күрөшкүлө. Аны багындыргыла. Мен ар дайым элге ишенчимин. Алардын ишеним үчүн өмүр бою күрөшкөм. Буга чейинки тандоомдун жыйынтыгы мен азыр ким болгонумду түшүндүрөт. Ар бир адамдын тагдыры буга чейинки кылган тандоосунун жыйынтыгы. Ал аны түшүнөбү же жокпу маанилүү эмес. О жараткан, жардам берчи мага. Менин абалымды бир гана сен билесиң жана көрүп турасың. Мени туура жолго сала көр. Мен билем, баары жакшы болот. Качандыр бир убакта сөзсүз баары жакшы болот. Создан был и под какой звездой, незамеченной или благословенной миром. Нет здесь ничьей вины, сомнений тоже нет. С рождения каждый воин и победителем достоин быть благословенным родительским добром, и взгляд осветил твой путь. Отныне в твоем сердце есть вера и любовь, что сотворили чудо, в себя поверь. Твоей спиной, если примешь бой,
хранитель, ангел твой, за твоей спиной. Если примешь бой, даренной судьбой,